Саламатсыздарбы, урматтуу катталуучулар, каналдын меймандары! Мен бүгүн кайрадан Кара Суу шаарындамын. Оомат материалдар, Оомат төртүнчү рядындамын, одеялдар базарында, одеялдар рядында. Сиздерге килем жапкычтардын, диван жапкычтардын бааларын, пледтердин бааларын тааныштырабыз. Канчадан баалары? 2000 сом, эже, 2500 сомдуктары бар. Мыналарбы? Размери 2:3. 2:3пү булар размери? Кичинелери канча? Кичинекейлери мягкий мебель эже, бир кресло, эки кресло, бир диваны менен 3500 сом. 3500 сом экен. Жанындагылар? Алар 1500 сом, 2000. 1500, 2000 сом экен. Чоңдору канча? Чоңдору ошолор, эже, 2000ден. 2000. 3 метр узун. 3 метр узундугу. Булар канча? 3500 сом, эже. 3500 сом экен. Ар түрлүү цветтер. Булар дагы? Булар кичине тазараактары, эже, 5000 сом, фирмасы башкача. 5000 бул 5000 дагы? миңден. А булар кандай? Алар жөлөнгүчтөр, эже, 350 сом жуу. Жуу 350 сом экен. Бирөөнү алып көрсөңүз. Бирөөсү мына, эже, мына эмнеде даяр бар салонго. Парасы 350 сом экен. Башкача гүлдөрү ham бар. Бул материалдар кандай? Алар, бул материалдар, эже, эки төшөк мына турганынан метр 650 сомдон, ортосунан бомдор. Килем төшөк деп аталат экен, килемдин узорлору менен. Буларчы? Булар ham ошо килем төшөктөр, эже, алар башкача гүлдөрү, башкача түстөрү. Баасы кандай? 650ден. 650дөн. Метр. Подушкаларчы? Подушкалар жуу 800 сом, 1000 сом, 1500 сомдуктары бар, эже. Жуубу? Жуу, ооба, экөөсү. Шешептер, пододеяльник, простыня канчадан? Мыналар, эже, аппактары 2500 сом, мыналары 1500ден, эже, Нурпак фирманыкы. Турциябы? Турция. Мына көпөлөктөр, эже, 1200дөн. 1200 экен көпөлөктөр. Буларчы жанында? Булар 1500 сом, эже. Мыналар на матрасник, простынасы 1600 сомдон. Шешеби, баягындай резинкалык чекелеричи. Буларчы? Булар 1000 сомдон, эже, Люби фирманыкы, жакшы да. Ичинде кандай? Ичинде ошо шешеби бар, эки налучкасы менен бир анан каптагычы бар, төшөк каптагыч. Турциябы булар да? Булар кытайдыкы, эже. Кытайдыкы. Булар да ошондой да? Алар деле ошондой. Постелдер канча? О, Шанель деген жазуулары менен 1200 сом, 1500 сом. Люби фирмабы бул? Ооба, Любиди, ошонусу тазасы. Булар канча? 1300дөн, эже. 1300дөн экен. Сайлиди? Сайлиди деген, сайлиди. Сайлиди канча? Сатин материалы, алар 1500дөн, эже. Ошолор төрт подушкалык, эже, эки сүйрү, эки төрт бурчтук. Анан мына постель, эже, мындай диван жапкыч сыяктуу чыгат, мындай болуп. 2000 сомдон. Кымбат килемди ушундай мага. Килем дагы жабат деңиз, Килем кымбат дагы жабат, килемдерди. Анан мягкий мебельге жапса ham болот, эже. Размери 2, длинасы, ширинасы 2, длинасы 3 метр болот. Ушундай килем жапса болот экен, бул покрывать. Мягкий мебелдер жапса болот экен. Контейнер канчанчы? Контейнер төртүнчү контейнер, эже. 48 экен. 48 экен. Оомат базары. 2100 сом экен мына покрывалдар диванга. Зимний покрывалдар. Зимний. Летний да барбы? Летний мыналар. И ошолор канча, летний? 850 сом, эже. 850 сом экен диван жапкычтар летний. Баарлары мыналар 1200. 1200, 1300 экен. Мыналар 1000 сомдон жукасы. Жукалары 1000 сом экен. Төө 1200. Төө 1200 сом экен. Булар биздики өткүрмөсүн. 100, 1800, мына үчөө 1400, мына зимнийлер 2000, мынанысы 1800. 1800, 2000 экен зимнийлер. Булар 1800дөн. 1400, 1800. 1800.